Азыр кыска бир репортаж берейин деп атам. Илимдер академиясынын алдына келдим эле. Бул жерде бум болуп атыптыр, мына ремонт. Чоң оңдоп түзөө болуп атыптыр да, сүйүндүм. Канчадан бери бул, орой айтканда, сазып, иш жүрбөй калган академияда иш болуп атыптыр да. Мен азыр академик Чолпонкул Арабаев менен сүйлөштүм. Ал кишини мен көп сындагам өзү. Аябай сындайм буларды. Эми ушинтиш керек да, кыймылдаш керек да. Бул жерде карачы, баары ээлеп алган могу институттарды, могунун ичинде атасынан калгансыз институттарды ээлеп алган байкелерим отурат, акелерим. Алмаштырыш керек. Хан алмаштырыш керек. Илимдер академиясы бажак болуш керек да. Азыр ушул Чолпонкул досту көрүп алып сүйүндүм. Ушу шымаланып чуркап жүрөт, ай, урулду бербейби ушундай кишилергечи. Жөн эле отура бербейби. Иш жасаган кишиге. Мына муну көрсөтүп койчу. Мына Айтматов. Айтматов ушундай беле? Бул Айтматов эмне, Абдылжан байкем окшошуп турат да. Айтматов мындай эмес да. Айтматовдун бир эстелигин жакшы коюш керек да. Жөн эле эстелик деп кое бербейчи. Ушундан өдө алмаштырыш керек. Мынабу академия канча жыл аткана болуп калган ичин. Мында бир Саралаев деген жигит бар, ошо гана оңдогон канчанчы этажын. Жанагы Нур Саралаев деген. Мен жазган кезинде. Болбосо академия деген жөн эле бир канцелярияга айланып калган да. Муну азыр жасап атыптыр мамлекет. Илимдер академиясы өнүккөн өлкөдө илимдер алдыга чыгыш керек. Билим алдыга чыгыш керек. Ошол мамлекет өнүгөт. Мына азыр жазып атыптыр. Мен Чолпонкул достун колун кармадым. До конца дедим, аягына чейин тур. Ушуну мына оңдош керек ушундай. Монтип оңдобосо, илим менен билим какшап атабыз. Алдыга чыккан өлкөдө биз өнүгөбүз. Ошону айтайын дедим. Аманчылык болсун.